Саламатсыздарбы! Бизде азыр мына жаңы жылга карата акция башталды. Бир бутылка Иммунокод менен бир пакет Бикардио заказ берсеңиздер, сиздерге дагы бир Иммунокод подарок болуп келет. Бул жерде Иммунокод кырсаңыздар, ичинде 90 штук капсула, ошол сиздерге подарок болуп келип атат. Бул Иммунокод эмне кылат? Бул аты эле айтып тургандай, мынакей, мындай болгон капсула. Бул аты эле айтып турат, иммуно деп, иммунитетти аябай мощно көтөрүп берет. И мунун составында молозиво бар. Молозиво бар, мындайча айтканда, уйдун баягы уу сүтүндөн алынган. Бул иммунитетти аябай көтөрөт. И трансфер фактор деп коет, организмде кандай чужой бактерия бар болсо, ошону таап, өлтүрүп, жок кылат. Ошондуктан азыр мына кыш күнүндө иммунитетиңиздерди көтөрүңүздөр, грипп болбой. Эгерде сиздер грипп болуп кала турган болсоңуздар, эми оорубай эле коюңуздар, ударный дозада ичип койсоңуздар, сразу кетирет бул Иммунокод. А мына Бикардио, бул эмнеге? Аты эле айтып тургандай, жүрөк ооруларга, жүрөк кан тамыр ооруларга. Бул кандай? Биздин сосуддарды тазалайт, май, тромб, бляшкилерди бүт тазалап чыгарып, канды баягы инче кылып, кан аябай сонун айланып калат мынын ичинде. И уже кан жакшы айланды, бизде эмне болот? Жүрөк кан тамыр оорулары болбойт, инфаркт, инсульт болбойт. Ошондой эле, мисалы, бизде баягы 30 жаштан кийин аябай жанагы оксид азот канда аябай азайып кетет экен да, резко азайып кетет экен. И ошондо эмне болот? Бизде кан айлануу жакшы болбой калат экен да. А мунун составында ошол оксид азотту ушунчалык байытып берет дагы, бизде эмне, кан айлануу жакшы жүрө баштады да. Мындайча айтканда, бизде врачтар скорая помощь деп коет. Эгерде жүрөк кармап калса, муну ичсе, сразу жүрөктүн иштеши калыбына келет. Ошондуктан жүрөк кан тамыр оорулары менен оорубайын десеңиздер, инфаркт, инсульт болбоюн десеңиздер, Бикардиодон заказ берип, иммунитетиңиздерди көтөрүңүздөр дагы, бир Иммунокод подарок алыңыздар. Бул өзү бир бутылкасы эле 6000 сом турат да. 6000 сомдук нерсени сиздер бекер алып атасыздар. Андыктан чамдаңыздар, мына жаңы жылга чейин заказ берип калыңыздар.